Казактарда уникалдуу ДНК бар. Бул тууралуу белгилүү француз окумуштуусу Паскаль Майер Нобель фестивалында сүйлөгөн сөзүндө билдирди. Ал улуттун өзгөчөлүгүн ырчы Димаш Кудайбергендин, ошондой эле атамекендик вакцинаны иштеп чыккан атамекендик биологиялык коопсуздук боюнча илимпоз Күнсулуу Закариянын таланты далилдеп турат дейт. Дүйнөлүк ачылыш сыйлыгынын лауреаты Франциядагылар Казвак жөнүндө кабардар экенин айтат. Илимпозду мындай антивирустук препаратты түзүү мүмкүнчүлүгү гана эмес, анын клиникалык сыноолору да таң калтырды. Жалпысынан илим Оскары деп аталган сыйлыктын ээси өз сөзүндө бүгүнкү күндө бардык жерде жасалма интеллект технологиялары ишке ашырылып жатканына токтолду. Мен орто мектепте окуп жүргөндө эле жасалма интеллект менен иштей баштагам. Ошол жылдары биз нейрон тармагын программалоо үчүн калькуляторду колдончубуз. Бул 1970-жылдары болгон. Албетте, ошол кезде нейро тармак анализ менен алектенбей турганын, бирок жаңы билимдерди үйрөнүү жана өздөштүрүү жүрүшүндө абдан пайдалуу курал экенин түшүндүм.